Азыр боюн ченейли. Так, кунажындын бою 1,44. Бул 7,5 айлык бооз, бул 4. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрүүчүлөр! Экран астында турган жалпы саны үч баш кунаажындар сатууга чыкты, достор. Өтө сонун кунаажындар экен. Бооз, жакын 8 ай, 9 ай бооз экен. Бүгүн 15-февраль 2025-жыл. Жети областка чейин доставка болот. Чүй облусу, Кемин району, Быстровка айылында. Шашылыңыздар, туугандар. Ээсинин номерин калтырабыз, чалып байланышып алсаңыздар болот. Маалыматты берет азыр, мынакей желиндери, ээси маалымат берет, угуңуздар, номерлерине байланышсаңыздар болот, туугандар. Анда эмесе лайктан баягындай эле тырс тырс басып колдоп коебуз. Балким, башка бир туугандар алам десе, ошол видео тарап барса, буюрса, алып калат деген ойдобуз. Эгер кимде ким алса, буйрусун. Жакшы малдар экен, үйдөн алган жакшы. Мына, бойлоруна чейин ченеп көрсөтүп берип атат бир тууганыбыз. Анда эмесе көрүңүздөр, туугандар, лайк басып коюңуздар, бекер го лайк. Видеонун таралышына жардам бересиздер, болгону ошол. Анда кеттик, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу жаамат! Ушу катар менен турган үч баш уй сатылат. Эң биринчиси могул, бул деген симментал менен швицтин аралашы, 4 жаштагы кунаажын, алты тиш. Азыркы тапта 7 айлык болобуз, бирди тууган. Кунаажындын данныйлары өтө мыкты, желиндери мынакей, каналдары дагы жакшы. Бирди тууган кунаажын, мынакей мүйүзү. Так, сүт жагына келсек, биринчи туутунда 25 литрга чейин сүт берген. Азыр боюн ченейли. Так, кунаажындын бою 1,44. Өтө бийик, өтө чоң кунаажын, келечеги бар. Мынакей, аркасынан да бир көрсөтүп коелу. Төрт желин тең иштейт. Так, кунаажындын баасы 220 деп сурап атабыз. Экинчиси болсо бул швиц менен галштин аралаш, бул 7,5 айлык бооз, бул төрт тиш, 3 жаштагы кунаажын. Мынакей, төрт желин тең жайында, малдын эч айыбы жок. Мынакей, жаш мал бул дагы. Бул да 25 литр сүт берген. Так, малдар семиз, эттүү. Боюн ченейли. Так, 1,37, 1,36. Жоон курсактуу кунаажын. Так, бул 7,5 айлык бооз, мунун баасын 195 деп атам. Так, анан кийин үчүнчүсү могул ала тоо породасындагы уй. Бул төртүнчүсүн туй турган уй, 6 жашта. Мынакей, мүйүздөрү азыр запускага уже чыгып калды. Желин запастарын көрсөңөр болот. Мынакей, желиндери төртөө тең иштейт. Так, саап көрсөтөйүн. Төрт желин тең рабочий. Мынакей, турушу. Бунун боюн ченейли. Так, мынакей, бунун бою 1,38, 1,39 чыкты. 1,38 таза бар да. Малдардын жегендерине кепилдик, жеп ичкендери баардыгы жакшы, ден соолуктары таза, эч кандай айыптары жок. Так, бул актын баасын 185 деп атам. Ушу катары менен турган үч баш сатылат. Дареги Кемин, Быстровкада. Реально ала тургандар болсо, бааларын келишебиз. Кыргызстан ичи боюнча доставкасы бар. Кызыккандар болсо, сурай бергиле.